КПК вакцинасынын сапаты жана коопсуздугу. Кыргызстан 10 жылдан ашуун убакыттан бери КПК вакцинасын Серум Институт өндүрүүчүсүнөн сатып алып жатат. Вакциналардын сапаты, эффективдүүлүгү жана коопсуздугуна мамлекеттик көзөмөлдөөнү республиканын Дары каражаттары жана медициналык буюмдар департаменти жүзөгө ашырат. Ал сертификациялоо жүргүзөт жана вакциналарды саламаттыкты сактоо уюмдарында колдонууга уруксат берет. Вакциналардын жер жерлердеги сапаты, коопсуздугу, сакталышы жана колдонулушуна көзөмөлдөө оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборлору тарабынан ишке ашырылат. Кыргызстанда колдонулуп жаткан КПК вакцинасы эл аралык стандарттарга жана улуттук талаптарга дал келет. Ошондой эле Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун алдын ала квалификациялоо процедурасынан өткөн. Кыргызстанда колдонулуп жаткан индиялык өндүрүштөн чыккан КПК вакциналары Европада колдонулуп жаткан вакциналардай эле сапатка ээ.